Кыргызстанга 28 жыл. Кыргызстан көз карандысыздыкка ээ болуп, демократиянын принциптерин кармануу менен өнүгүүгө кадам таштап, өз алдынча саясат жүргүзүп келе жатканына быйыл 28 жыл толду. Башка майрамдардан өзгөчө көңүл бурулуп, куттуу, ыйык жана улуу саналган бул майрам ар бир кыргыз жараны үчүн өзгөчө мааниге ээ. Көз карандысыз эркин эл экендигибизди сыймыктануу менен салтанаттуу түрдө майрамдоо үчүн шаар тургундары Борбор калаанын Алатоо аянтына чогулушууда. Бейкуттуктун символу болгон желбиреген кыргыз байрагынын жанында Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматов эгемендүүлүктү даңктаган салтанаттуу иш-чараны ачып берди. Мамлекетибиздин негизги майрамы эгемендүүлүк күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Андан соң эгемендүүлүктө 28 жылдан бери жашап келген кыргыз элин куттуктоо үчүн мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков сөз сүйлөдү. Урматтуу мекендештерим, сиздерди бүгүнкү улуу майрамыбыз менен чын дилимден куттуктайм. Эркиндик ата-бабалардын каны менен кошо айланып жаны менен кошо жашаган муунда муунга жеткен улуу дөөлөт. Урпактан урпакка өтүп келген көөнөрбөс мурас. Канча кылымдар өттү, канча муундар алмашты, канча өмүрлөр кыйылып, канжыгада баш кетти, найз учунда жан кетти. Бирок эркиндикти сүйгөн кыргыз жүрөгүндө эгемендик деген үмүт өчпөй, эркиндик деген эң соо жашап келди. 28 жыл мурда колго тийген көз карандысыздык жараткандын буйругу менен азыркы муунун энчисине биздин заманга туш келди. Ошондуктан бүгүнкү эгемендик биздин гана энчибиз эмес, бул ата бабалардын кылымдар бою төгүлгөн канынын, энелердин жүз жылдар бою тамган көз жашынын баасы, түмөн муундардын тынбаган күрөшүнүн натыйжасы, бабалардын бизге калтырган аманаты, биз урпактарга жеткире турган милдет. Ата бабалар бизге бейиштей ажайып кооз жерди, акактай тунук сууну, таза абаны, аскадай бийик адеп акылакты аманат кылып кетти. Манас бабабыз билимдиктин туу чокусун, ынтымактын бийик үлгүсүн, бир эл, бир журт болуп жашаган көп улуттун уюлкусун мурас кылып кетти. Ынтымагыбыз чын, биримдигибиз бекем болгондо күчтүү, гүлдөгөн мамлекет болдук, аалымга аты таанымал эл болдук. Журттун ынтымагы, биримдиги жок болгондо элибиз мамлекеттин эркиндигин жоготту, азып тозду. Тагдырдын татаал мезгилдеринде да өз алдынча мамлекет болуу деген эң соо өчкөн жок. Мамлекеттик үчүн болгон күрөш тынган жок. Манас эпосунда айтылгандай, түгөнгөн сайын түтөгөн, кырылган сайын күчөгөн журт болдук. Мамлекеттигибизди чындадык, дүйнө өлкөлөрүн арасында өз ордубузду бекемдедик. Эгемендиктин, мамлекеттин ээси эл. Бүгүн элибиз үчүн, мамлекетибиз үчүн эң ыйык күн. Урматтуу мекендештерим, биз бабалардан калган эркиндикти, көз карандысыздыкты, мамлекеттүүлүктү гана эмес, урпактарга өнүккөн мамлекетти, гүлдөгөн жерди, дени сак билимдүү заманбап коомду калтырышыбыз абзел. Саясат менен аскери алектерин азайтып, экономикалык жана социалдык актуалдуу маселелерди чечүү биздин милдетибиз. Баарыбыз жапа тырмак жаратмандыкка багыт алуубуз зарыл. Буга чейин башталып, саясий себептер менен солгундап калган реформалар кайра жанданат, күчтөнөт. Элдин үнүн угуп, журттун талабын аткаруу үчүн жүрүп жаткан реформаларга жаңы дем беребиз. Соттук укуктук адилеттигин, мамлекеттик башкаруунун ачыктыгын, аймактардын өнүгүүсүн, өлкөнүн санаттуулугун камсыз кылууда конкреттүү жыйынтыктарга жетебиз. Экономикада, билим берүүдө, саламаттык сактоодо,
коопсуздукту камсылууда, демократияны бекемдөөдө жаңы демилгелер ишке ашырылат. Кемеңгер элим, кадырлуу журтум, эркиндикти, калыстыкты туу туткан мекендештерим, алдыга койгон максаттарга жетүү үчүн бийликтин тазалыгы аба менен суудай керек. Бийлик таза болсо, эл ар дайым аны колдойт. Тилекке каршы чейрек кылым ичинде бийлик бутактарында коррупция улуттук трагедияга тети көйгөй болуп калды. Бийлик элге кызмат кылуунун, өлкөнү адилет башкаруунун эмес, байлык жыйноонун булагына айланган. Таза абийирди бийликти бышыктап, мамлекеттик бийликти таза болушун камсыз кылуу абдан зарыл. Кырак элибиз байыртан эле бийликтин кадырын, баркын тазалык менен калыстык аркылуу баалап келген. Бийлик өзү таза болбой туруп, башкалардан тазалыкты талап кыла албайт. Ошондуктан өз милдетимди таза ниет менен кынтыксыз аткарам деп элимдин алдында дагы бир ирет баса белгилейм. Эл даанышманы Калыбул Алыя бүгүн жалпы элибиздин эсине салжы сөздү айтып кеткен экен. Ынтымагы жок элдин ырыскысы кем болот, биримдиктүү улуттун тапкан наны мол болот деген. Улуу көсөмүбүз баардык улуттардын ынтымакта, биримдикте жашоосун көзүнүн карагында сактоону мурас кылып кеткен. Коомдо ынтымак кетсе, журт бөлүнсө, бир кезде гүлдөп өнүккөн мамлекеттер чачырап, эли азып тозуп, качкын болуп, ата бабаларынан калган мурасын сактай албай, урпактарын убалына калып жатканын дүйнө тарыхынан көрүп турабыз. Ошондуктан улуттук биримдигибизди, ынтымагыбызды бекемдеп, өлкө тагдырын, эл тагдырын баарынан жогору коюп, тынчтыкты көзүбүздүн карагындай сактайлы. Биз дүйнө атаандаштыгына туруштук берип, бир эл, бир журт болуп, урпактарга өнүккөн өлкөнү калтырууга милдеттүүбүз. Ал үчүн түндүк түштүк деген түшүнүктү көңүлдөн гана эмес, көкүрөктөн, жүрөктөн жууп таштап, келечекке көздөй сапар алуубуз зарыл. Залкар замандашыбыз Чыңгыз Айтматов айткандай, түштүк менен түндүк менен түштүгүбүз куштун эки канатындай, экөө бирдей күйлөнгөндө гана бийиктерге жетебиз деп айтып кеткен. Кыргыз элинин жоопкерчилиги өз айланасына өлкөдө жашап жаткан баардык улуттарды баш коштуруп, жалпы элдин биримдигин сактоо, тарыхтын татаал жолунда эчен сыноодон өткөн элдин урпактары экенибизди, кылым карыткан улуу тарыхка ээ экенибизди көкүрөктө бекем кармайлы. Улутту көрөнгөнү, намысты, абийирди, кадырды бийик туталы. Урматтуу мекендештерим, барда жашоо үчүн колубуздагы мүмкүнчүлүк толук жетиштүү. Ак менен караны ажырата билген көрөгөз, кемеңгер, билимдүү жана эмгекчил элибиз бар. Казынабызда көмүрдөн баштап алтынга чейинки кен байлыктарыбыз бар. Таза табиятыбыз, таза азык түлүк өндүрө турган жерибиз бар. Акыркы заманда стратегиялык мааниге ээ болгон эбегейсиз зор суу ресурстарыбыз бар. Эң негизги кыргыз эли улуттун бийик рух, намыс, акылмандык менен улуу көчүн улап келет. Азыр заман өзгөрдү. Дүйнө экономикасынын жүзүн аныктаган жаңы илимий жана маалымат технологиялардын заманы. Улуттук проблемалар менен гана алек болбой, дүйнөлүк чакырыктарга туруштук берүү муктаждыгы турат. Биздин максатыбыз заманбап коомдо өнүккөн өлкөдө жашоо. Ал үчүн адам потенциалын өнүктүрүү мамлекеттин келечегин аныктаган негизги багыт болот. Бакыбат коому, адилет мамлекеттик башкаруусу, жаңыланган экономикасы, жакшырган социалдык чөйрөсү бар ийгиликтин өлкөсү болуу үчүн баарыбыз чогуу чымырканып аракет кылалы.
Азыр биз Ала Тоо аянтында турабыз. Бул жерде мамлекеттик адамдар жана дипломатиялык өкүлчүлүктүн меймандары, ошондой эле шаар тургундары чогулушуп, мамлекет башчынын куттуктоо сөзүн угушту. Ал эми азыр мамлекетибиздин эгемендүүлүгүнүн 28 жылдыгын даңктаган салтанаттуу майрамдык иш-чара концерти башталмакчы. Ата-бабалардын бизге калтырган баа жеткес байлыгы жана эң чоң белеги болгон эркиндик майрамы. 1991 жылы 31 августта мамлекеттик көз карандысыздыгы жөнүндө декларация кабыл алынып, эгемендүү демократиялык мамлекет катары салтанаттуу түрдө жарыяланган. Ал эми эгемендүү республика болуп жарыяланганыбызга 28 жылдын жүзү болуп турса да, бул жылдар аралыгында Кыргызстан кандай жеңишке жете алды жана кандай ийгилик жарата алгандыгы тууралуу жарандардын ою кызыктырып, сурамжылоо да жүргүзүп көрдүк. 10 же 20 жылдан кийин Кыргызстанда кандай, кайсы шаарлардай болуп өнүгүп калат деп ойлойсуз? Эми ал элдерден зависит этет да, элдерден кандай болсо ошону карап саласыз да. Эми алдын ала кандай экенин билбейсиң. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин кыргыз элдери эч кимге көз карандысыз. Өзү эркин мамлекет болуп калды. Ошол эми канчалаган президенттер ишке келип атат, кетип атат, жакшылык эле ийгиликтер болуп атат. Өздөрү эле кичине катачылык кетирбесе, а то башкасы жакшы эле. Келечекте мисалы 10 жыл, 20 жыл өткөндө күндөгөн Кыргызстанды көргүбүз келет. Келечек биздин балдардын келечеги экенин болот го, жакшылыктар көп болот го деп ойлойм. Анткени келечектен үмүт бар. Аябай өнүккөн башка мамлекеттерге майрамдык саамалыкты утурлай жергиликтүү өзүн өзү башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиги Кыргыз эл ассамблеясы менен биргеликте мекенибизде жашаган этностук коомчулуктардын каада сал, үрп адатын чагылдырган көргөзмө уюштурушкан. Көргөзмөнүн негизги максаты коомчулукка жана өсүп келе жаткан жаш муунга кыргыз жеринде көп түрдүү элдер бар экенин жана алар менен биримдикте, ынтымакта жашоо керек экенин, ошондой эле маданияттуу жарандык интеграцияны жайылтуу боюнча пропагандалык иштерди жүргүзүү болуп саналат. Эгемендүүлүк күнү менен куттуктап кетмекчимин. Агенттиктин атынан баардыгыңарга маалым болгондой, эгемендүүлүк бизге мындай тынчтык жолу менен келген, ошону биз туура баалап баркына жетишибиз керек. Анткени көпчүлүк учурларда эгемендүүлүккө жетишүү үчүн мындай кыйынчылык жолдор менен келет да, ошон үчүн эгемендүүлүк күнү менен элибиздин баардыгын куттуктап, элибизге тынччылык, биримдик, бакубатчылык каалап кетмекчимин. Салт сыяктуу жылына майрамдалып келген жагымдуу жагдайдагы майрамдын, ошондой эле эгемендиктин, мамлекеттин ээси бул эл, аянтты шанга бөлүгөн кичинекей бөбөктөр, бейкапар камырабаган калк, майрамдап жүргөн жаштар, бул кыргыз элинин эркиндигинен жана бейкуттугунан кабар берген майрамдык шаң.